атасың? Кечээ күнү эмне 5-октябрда митингде чыгып койгон жоксуң? Жок дегенде чыгып, мынакей, мени 2017-жылы Атамбаев монтип кордоп, монтип «Кыргызстандан чыгып кет, соке болуп биригип алып, мени ушундай кыйнады» деп айтпайсыңбы элге чыгып? Биз эмне, келесобуз бел? Биз ошонун баарын билип турабыз. Сени Атамбаев менен Сооронбай Жээнбеков сени кыйнап, Кыргызстандан кубалашкан. Мына, Сооронбай Жээнбеков, Асылбек Жээнбековдор байлыктарыңды тартып алганын эмне, билбейт дейсиңби? Карапайым эле эмне силерге тупойбу? Эй, эшектер, акмактар, ойгонгула, ойгонгула! Мынакей, азыр Атамбаевка барып алып, Атамбаевдин көтүн жалап, чүйлүктөр, нарындыктар баарыңар чогулуп алып, Атамбаевди сагалап жүрөсүңөр. Эй, Атамбаев деген маңкурт, Атамбаев деген жаңылды. Бир жолу көтүн кызып отурсун, көтүн кызып, алдыгы кой таштап отура берсин. Урматтуу карагай калк, оштук бир туугандарыбызды, Жалал Абад, баткендик бир туугандарыбызды ойлобойсуңарбы? Силер эмне, өзүңөр эле ойлой бересиңерби түндүктү эле? Мен өзүм чүйлүкмүн, токмоктукмун. Акмак Атамбаевди 2011, 2009-жылы, 2011-жылы колдогон президенттик шайлоодо, 2015-жылы Республика партиясын, 2017-жылы акмак, коен жүрөк, коркок Бабановду колдогом. Эй, Манас атанын руху, духу барбы силерде? Э, силер акмактар, президент болом деген киши 20 жыл, 30 жыл, 50 жыл алдын көрөт. Э, акмактар, силер эртеңки күнүңөрдү көрө албайсыңар. Силерде бет жок, силер деген эшексиңер, силерге кыргыз эли кереги жок. Биз буякта кандай кыйналып жүрөбүз, жүрөк ооруп атат, жүрөк канап, биз өлгөнү калдык, жүрөгүбүз токтоп, приступ кармаганы калдык. Эй, эшектер! Урматтуу калайык калк, урматтуу кыргыз элим, баарыңыздардан кечирим сурайм катуу кетсем. Ушу акмактарды колдобоңуздар. Азыр мынакей маалымат келип атат: чүйлүктөр чогулуп, Таластан тиги коен жүрөк таластыктарды чогулуп, Сурабалдиева деген. Сурабалдиева, сен, эй, сен деген, сени мен жакшы көз карашта болчумун кечээки 5-октябрга чейин. Атаң кандай баатыр эле, атаңдын арбагын сыйлабайсыңбы? Эй, Сурабалдиева, акмак! Акмактар, сен акмаксың. Биз кыйналдык, биз Кыргызстанды карап туруп, 2 миллион киши, биз чыдабай калдык. Ойлобойсуңарбы Кыргызстандын келечегин? Эй, маңкурт Атамбаев, коен жүрөк Бабанов, арам Текебаев, силер колуңардан эчтеке келбейт. Силер саясатка аралашпагыла. Жаштар, жаштар деп, жаштарды бетиңерге коюп, жаштар эмне кылат? Ушул убакка чейин эмне кылды? Жаштардын колунан эчтеке келбейт. Тажрыйбалуу бир мындай саясатчы керек. Эң башкысы, бизге азыр стабилдүүлүк керек, бир премьер министрди шайлаш керек. Сооронбай эшек, коен жүрөк, мен маңкурт, мез иштебеген, эмне отурасың сен? Заявление жазып бербейсиңби? Эшектер! Урматтуу кыргыз эли, кечирип койгула мени.